Кайсыл жаныбар секиргенди билбейт? Какое животное не умеет прыгать? Эми түшүнүктүүрөөк болду. Подсказка: бул жаныбар эмес. Чымчыктардай. Жаныбар эмес деп го. Африкада, Индияда жайгашкан жаныбар, сухопутный. Паук да. Сухопутный. Скорпионбу? Жылан, эй, жылан да. Жылан секире албайт да. Кантип секирбейт эле ал? Жылан секиргендер бар да. Ийилип туруп секиргендер көрдүң белең? Буту жок болсо кантип? Жок, секиргендер бар. Эң чоң жаныбар. Пилби? Вай! Э, пилиң монтет деп. Бул буттар Артты туруп, артты туруп болду. Секире албай калат. Пил. Ким, кайсы жаныбар секире албайт? Пил. Туура. Эмне ар дайым сенин алдыңда, көзүңүн алдында, бирок сен аны көрө албайсың да? Воздух. Жок, жаныбар эмес, что живой эмес, абстрактный да бир нерсе. Көрө албаган эмне? Время. Аз калдың, аз. Музыка. Жакшы, жакшы, бирок мисалдар жакшы болот чындыгында. Кандай маерде турат дедиң, кандай дедиң? Эмне ар дайым астыңда да, алдыңда дайыма? Бирок сен аны көрө албайсың. Эртеңки күн да. Ошо эртеңки күн эмне болуп калат ошондо? Завтра. Жок, эртеңки күн ошондо. Эртең, завтра эмес. День. Негизи элечи. Күн болуп. В общем, эртеңки күн, анан аркы күн, анан аркы күн, анан аркы күн. Число. Эмне? Будущее да. Ооба, туура, туура. Будущее. Кыргызча. Кыргызча. Келечек. Келечек. Келечекти көрө албайсың, бирок алдыда да дайыма. Алдыда.